Сөз түркүмдөрүнүн экинчи бөлүгү болгон сырдык сөз тууралуу таанышмакчыбыз. Сырдык сөздөрдү үйрөнүүдө биз эмнелерге көңүл бурушубуз керек? Мына ошону эске алуу менен бүгүнкү сабагыбызга төмөнкүдөй максатты коюп алабыз. Сырдык сөздөрдүн башка сөз түркүмдөрүнөн өзгөчөлүгүн ажыратабыз, кепте колдонуу белгилерин аныктай аласыңар. Сырдык сөздөрдү катыштырып сүйлөм, тексттерди түзө алып жана кепте туура колдонууга машыгабыз. Мисалдар келтирүү менен тил байлыгын өстүрөбүз. Ошондой эле кыргыз тилин так, таза сүйлөп үйрөнүүгө багыт алабыз. Биз жогоруда сабактарда тууранды сөздү өткөндө белгилеп чыкканбыз: өзгөчө сөз түркүмдөрү маани берүүчү же кызматчы сөздөргө дагы кирбейт. Булар толук лексикалык мааниге дагы ээ эмес жана толук лексикалык маанини бербей да кое албайт да. Булар айтылып жаткан ойду элестүү, образдуу, таасирдүү кылып берүүгө жардамдашат. Өзгөчө сөз түркүмдөрү тууранды сөздөр жана сырдык сөздөр болуп экиге бөлүнө тургандыгын биз өткөн сабактарда дагы эскерткенбиз. Эмесе мына ошонун экинчи бөлүгү болгон сырдык сөздөр жөнүндө сөз кылабыз. Адамдын ички сезимин билдирүүчү же айбанатка карата айтылуучу сөздөрдү биз сырдык сөздөр деп айтабыз. Сырдык сөздөргө бали, пай пай, бах, баракелде, ой, ай, ии, атаганат, чиркин, кап, капырай, кош, өш, аттиң деген сыяктуу сөздөр кирет, балдар. Келтирген мисалдардын негизинде биз ошол айтылган сырдык сөздөрдү сүйлөмгө кошуп пайдаланып көрөлү. Мисалы, бали. Бали деген сөз бул адам кандайдыр бир нерсеге ыраазы болгон эмоциясын көргөзөт. Мисалы, бали, сенин ар бир жасаган жумушуң мени кубантат. Ыраазы болуп атат. Экинчиси, ой деген сөз. Бул чоочуганда же болбосо дагы башка бир сезимдерде, мисалы үчүн, таң калганда колдонулат. Мисалы, ой, кантип эле сени унутуп калайын деп атат. Кийинки үчүнчүсү, кап. Бул өкүнгөн учурда колдонулуучу сөз. Маселен, кап, ошол мезгилди дагы бир ирет кайрып берсе гана деп атат, өкүнүп атат. Кийинкибиз бул өш. Бул уйларга колдонулуучу, айдаганда колдонулуучу сөздөр. Мисалы, өш, жарыбагыр десе, жайыттан эрте келген тура деген сыяктуу учурларда колдонсок болот экен. Биз сырдык сөздөрдү үч топко бөлөбүз, балдар. Биринчиси, ички сезимди билдирүүчү сырдык сөздөр, экинчиси, айбанаттарга карата айтылуучу сырдык сөздөр, үчүнчүсү, турмуш тиричиликке байланыштуу айтылган сырдык сөздөр. Эмесе биз ушунун ар бирине өз өзүнчө мисалдарды келтирип, түшүнүк берип өтөлүк. Ички сезимди билдирүүчү сырдык сөздөр. Мындай сырдык сөздөр кайсыл убакытта колдонот? Биз кубанганда, сүйүнгөндө, өкүнгөнүбүздө же болбосо бир кандайдыр бир нерсеге таң калганда, коркуп кеткенибизде же чочусак, кайгырганда жана башка ушундай эмоционалдуу учурга туш болгон убакытта биз ушул ички сезимди билдирүүчү сырдык сөздөрдү пайдаланабыз. Мисалы, бали, жана биз айттык, ыраазы болгондо, пай пай, таң калганда, эх, өкүнгөндө, ии, чоочуп кеткенде, чиркин ай, өкүнгөндө, төх, чарчагандыкты билдирет, аттиң ай, бул дагы өкүнгөндүктө. Деги эле мындай сөздөр абдан көп. Мен силерге дайыма колдонулуучуларын гана айтууга аракет жасадым, балдар. Айбанаттарга карата айтылуучу сырдык сөздөр. Мындай сырдык сөздөр айбанаттарды чакырганыбызда же айдаганда, деги эле канаттууларга дагы карата айтылуучу сырдык сөздөр. Мисалы, чү чү деп жылкыны айдайбыз же минип бараткан атты айдайбыз, тү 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 деп тоокторду чакырабыз, канаттууларды, өш өш деп уйларды айдайбыз, чойт чойт деп койлорду чакырабыз, кыруу кыруу деп жылкыларды чакырабыз, күчү күчү деп күчүктөрдү чакырабыз, иттерди чакырабыз, кош деп койлорду айдайбыз, чиге чиге деп эчкилерди чакырабыз жана башка ушул айбанаттарды чакырганда же айдаганда колдонот экенбиз, балдар. Турмуш тиричиликке байланыштуу айтылуучу сырдык сөздөр. Мындай сырдык сөздөр адамдар күнүмдүк бири бири менен учурашканда же коштошкондо, же кандайдыр бир ыраазычылыгын билдиргенде, каалоо тилектерин айткан учурларда колдонулуучу сөздөрдү биз турмуш тиричиликке байланыштуу айтылган сырдык сөздөр деп айтабыз. Мисалы, кош, бул жакшы кал деген, кайыр деген мааниде, рахмат, бар болуңуз, арыбаңыз, жакшы турасызбы, эсенсизби же болбосо саламатсызбы, саламатчылык деген сыяктуу сөздөрдү колдонот экенбиз. Мынакей, ошентип биз сырдык сөздөрдүн үч түрү менен дагы толук тааныштык. Анда ошол сырдык сөздөрдүн жазуу эрежелерине дагы көңүл бөлөлү. Сырдык сөздөр сүйлөмдүн башына келсе, өзүнөн кийин үтүр коюлат. Эгерде сүйлөмдүн ортосуна келсе, эки жагына үтүр коебуз. Ал эми сүйлөмдүн аягына келе турган болсо, анда сырдык сөздүн алдында үтүр коюлат. Мисал келтирели. Кокуй деген сөз бар, чоочугандагы сөз. Мисалы, мен эмоция менен окуп көрөйүн. Кокуй, Абыл, тез келе кал дегенде сүйлөмдүн башында турат. Кокуй дегенден кийин үтүр койдук. Кийинкиси: Абыл, кокуй, тез келе кал десек, сүйлөмдүн ортосунда турат дагы, эки жагына үтүр коюлду. Тез келе кал, Абыл, кокуй десек, сүйлөмдүн аягына келди дагы, өзүнөн мурун үтүр коюлду. Эгерде сырдык сөздөр күчтүү сезим менен айтылып, сүйлөмдүн тутумунан бөлүнсө, анда сырдык сөздөн кийин илеп белгисин коебуз. Ал эми кийинки сүйлөм анда баш тамга менен жазылат. Мисалы, Бали деп аябай күчтүү сезим менен катуу кубанганда көргөзүп атабыз дагы, күйүүңдү дагы бир ирет кайталап черте түш деген экинчи ошол сырдык сөздөн кийинки сүйлөм баш тамга менен башталды. Эгерде жай формасында айтылса, жайынча, анда үтүр менен коюп туруп, кичинекей тамга менен сүйлөмдү улайт экенбиз. Ал эми күчтүү сезим менен айтылган болсо, мынакей, көрүп турасыңар, илеп белгисин коюп туруп, анан баш тамга менен сүйлөмдү улап кетет экенбиз, балдар. Ал эми сырдык сөздөр кайталанып айтылса, анда арасына дефис белгиси коюлат. Мисалы, пай пай кайра кайра кайталанып атат да, бул татаал кош сөздөр болуп, арасына дефис менен жазабыз. Кыруу кыруу, алдей алдей, чү чү чү, мый мый жана башкалар. Сырдык сөздүн эрежелери менен кошо анын жазуу эрежелери менен да толук түшүндүк. Анда алган билимдерибизди бышыктап алуу үчүн төмөнкү суроолорго жооп берүүгө аракет кылып көргүлө, балдар. Эгер сырдык сөздөр сүйлөмдүн аягына келсе, кандай тыныш белги коюп жазабыз? Азыр мен айттым эле силерге. Туура, эгерде сүйлөмдүн аягына келе турган болсо, анда биз өзүнөн мурун үтүр белгисин коет экенбиз. Мисалы, эмгекти сүйгөн кишилер алп экен го, пай пай дедик. Пай пай деген сырдык сөз сүйлөмдүн аягына келди, демек, өзүнөн мурун үтүр койдук. Ал эми күчтүү сезим менен айтылган сүйлөм болгон үчүн бул сүйлөм илеп белгиси менен коюлган илептүү сүйлөм болуп эсептелинет. Келдиңерби, айланайындарым деп атат. Бул жерде суроо сыяктуу илеп белгиси менен, күчтүү сезим менен айтылып атат. Бул жерде сырдык сөз айланайындарым. Бат эле келип калдыңарбы, капырай ботом деп атат. Бул жерде капырай ботом деген бул сырдык сөз сүйлөмдүн аягына келди. Бул жерде катар келген сырдык сөз экен, ошон үчүн экөөбүздүн ортосуна дагы үтүр коюлду. Капырай жана ботом. Жакшы окуган экенсиңер, балдар, баракелде дейт, сүйлөмдүн аягына келди бул жерде дагы. Дагы бир ирет айтам, балдар: эгерде сырдык сөздөр сүйлөмдүн аягына келсе, өзүнөн мурун үтүр белгиси коюлат. Экинчи суроо: эгер сырдык сөз сүйлөмдүн ортосуна келсе, кандай тыныш белги коет элек? Албетте, эгерде сүйлөмдүн ортосуна келсе, анда сырдык сөздүн эки жагына үтүр коюлат. Мисалы, алар кап, бүгүн да келбей калышты окшойт. Бул жерде кап деген сүйлөмдүн ортосуна келди дагы, эки жагына үтүр койдук. Жардамыңарга бали рахмат, балдар. Бул жерде бали жана рахмат деген эки сөз келди, катар катар келип калды. Экөөнүн тең эки жагына үтүр коюлдук жана бир өңчө сыяктуу келген үчүн араларын дагы үтүр менен ажыраттык. Иштегениңерге баракелде, жигиттер деди. Бул жерде баракелде деген сүйлөмдүн ортосуна келди, ыраазычылык билдирген сырдык сөз. Бул жерде дагы эки жагына үтүр белгисин койдук. Андан кийинки, балдар, сырдык сөздөргө мисал келтирип көр дейт. Силер азыр эсиңерде калган болуш керек, сырдык сөздөргө мисал келтирип көрөлү. Мисалы, ой, ой, бах, кап, бале, ой тобо, каран күн, капырай, баракелде, ботом, апей, ч ч, аттиң, түшөй, түшөй, койлорду чакырабыз, балдар. Мый, мый, мышыкты чакырабыз. Кыруу, кыруу, жана айттым муну, жылкыны чакырабыз. Капырай, өш, чойт, чойт, саламатсызбы, эсенсизби, арыбаңыз, бар болуңуз, кайыр кош, чиркин, рахмат жана башкалар. Суроо: сырдык сөздөр кошмок сөз катарында келе турган болсо, анда алар кандай жазылат деп сурап атат. Эгерде сырдык сөздөр кошмок түрүндө келсе, анда биз алардын арасына сызыкча койбой жазабыз. Мисалы, кокуй күн, ак чүч, чиркин ай, ой тобо, апей, ботом. Булардын арасына биз сызыкча койбодук. Биз сызыкча коебуз, эгерде сырдык сөздөр кайталанып калган кош сөз түрүндө болсо. Ошол экөөсүн ажыратып билип алганыңар жакшы, балдар. Андан кийинки тапшырмабыз, балдар, алган билимдерибизди эми сүрөттөр боюнча иштегенге аракет кылып көрөлү. Азыр бул жерде мен бир нече сүрөттөрдү көргөзөмүн. Силер ошол сүрөттөрдү карап туруп, анан тиешелүү сырдык сөздөрдү койгонго аракет кылып көрөсүңөр. Азыр силер көрүп тургандай эле, бул жерде кинотеатрга балдар кубанып баратат. Кандай сырдык сөздү колдонуп сүйлөм түзсөк болот экен, ойлонуп көрөсүңөр. Кубангандыкты билдирген, мисалы, ура деген сырдык сөздү коюп туруп сүйлөм түзсөк болот. Мисалы, ура, кино башталды! Кийинки сүрөтүбүз бул кичинекей кыздын абдан таң калып турган сүрөтү болуп турат. Буга биз кандай кылып сүйлөм түзсөк болот? Буга, мисалы, ушундай да кызыктуу китеп болот турбайбы, ай деп таң калгандай мүнөз калтырып атат. Андан кийинки сүрөтүбүздө энеси төшөк тартып жатып калыптыр, ал эми баласы ага бир кесеге тамак бергендей сүрөт көрсөтүлүп турат. Бул жерде биз ушуга кандай кылып туруп сүйлөм түзсөк болот? Ар кандай кылып түзсө болот. Бул жерде эненин баягы ооруп аткандагы абалын көргөзгөн сырдык сөздү колдонсок болот, баласынын мындай бир жаны ачып, күйүп аткандагы сүйлөп аткан сөзүн колдонсок болот экен. Буга мен мындай кылып сүйлөм түздүм: кокуй апа, тамакты ысык ичсеңиз боло деп атат. Бул жерде өкүнүп, мындай бир күйгөндүк маанини билдирип атат да. Ушу муздап калыптыр го тамагыңыз, эч жактан эле алып келбедим беле, кокуй ай, ысык ичсеңиз болбойт беле дегендей маанини түшүндүрсөк болот экен. Андан кийинки сүрөтүбүз, балдар, бул «Ак кеме» повести боюнча тартылган кинофильмден үзүндүнүн сүрөтү турат. Бул жерде кичинекей баланын бугуларды көрүп таң калып тургандагы сүрөтү экен. Буга биз кандай кылып сүйлөм түзсөк болот? Мисалы, бугулар, атаке, бугулар келиптир, ой, ушунча да керемет болобу деп атакесин чакырып, анан бугуларды көрүп алып, ой деп таң калып аткан учурун белгилеп кетсек болот экен да, ушул эмеге, сүйлөмгө кошсок болот. Кийинки сүрөтүбүздө бир канча үй бүлөнүн мүчөлөрү турат. Булар сүрөткө түшүп аткан учурун көрсөтүп турат. Демек, буга кандай кылып эме, сүрөткө түшкөн учурун биз пайдаланып, мисал келтирсек болот экен, сырдык сөздөрдү коюпчу? Мисалы, мен буга мындай алдым: тиги карыган таятасыбы же чоң атасыбы айтып атат деген мааниде, пай пай, сүрөткө түшүү жакшы экен го деп таң калып атат. Бала баягы үй бүлөбүз менен баарыбыз түшөт турбайбызбы, жакшы турбайбы, жакшы элес кылат турбайбы деген мааниде колдонулду, балдар. Андан кийинки сүрөтүбүздө ошол эле баягы «Ак кеме» повестинин негизинде тартылган кинофильмден алынган экен. Бул жерде таенесинин, баланын таенесинин сүрөтү турат. Ал кандайдыр бир нерсеге нааразы болгондой көрүнүштө турат. Буга биз кандай кылып сүйлөм түзсөк болот? Мисалы, буга мындай сүйлөм түзсөк болот: капырай.